көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк. Саламастарбы, эфирде кайрадан Финсават телеверүүсү, сиздер менен Нурзада Сыдыкбекова. Биз өткөндө сиздерге финансылык сабаттуулук тууралуу айтып бергенбиз. Ал эми бул жолку чыгарылышта каражат топтоо, анын түрлөрү жана акча топтоонун эрежелери боюнча айтып берүүнү туура көрдүк. Анда бизден алыстабаңыздар. Топтолгон каражат өзүңдүн же үй бүлөнүн келечектеги муктаждыктарын камсыз кылуу үчүн улам өзүнчө бөлүп алып чогултулат. Ал айлык маяна, пенсия, жөлөк пул же башка жактан түшкөн акчаны чыгымдарга короткондон кийинки калган сомма. Топтолгон каражат эмнеге керек? Бул ар бир адамдын финансылык жактан көз карандысыз болушуна шарт түзүп, кандайдыр бир максатына жетишине жардам берет. Эң башкысы, сиздин же үй бүлөңүздүн чыгымдары алдын ала эсептелип, каражат кичинекей суммадан болсо да улам чогулуп тургандай болушу керек. Анткени каражат топтоо биздин кирешилерге жана муктаждык түздөн түз байланыш. Жөнөкөй эле айтканда, канчалык көп иштеп тапсаңыз, ошончо көбүрөөк каражатты өзүнчө бөлүп алып топтоого болот. Албетте, бул шарттар эгерде сиздин чыгашаларыңыз менен кирешелериңиз чогуу өспөгөн учурда аткарылат. Себеби каражат топтоо сарамжалдык колдонуу жана үнөмдүү болгондо гана ишке ашат. Негизи эле топтолгон каражат финансылык коопсуздук жазыкчасын түзүү үчүн өтө маанилүү. Анткени жашоодо сиз же үй бүлөңүз үчүн күтүүсүз болгон ар кандай жагдайлар жаралат. Финансылык коопсуздук жазыкчасы мындай оор кырдаалда акчалай чыгымга учурабоого шарт түзөт. Адистердин айтымында анын көлөмү 4-6 айда табылган кирешенин суммасын түзүшү шарт. Сберегать можно только при каражатты бир шарт менен топтосо болот. Ал сиздин чыгашаларыңыз менен кирешелериңиз чогуу өспөгөн учурда аткарылат. Эң негизгиси каражат топтоодо акчаны рационалдуу жана үнөмдүү колдонуу керек. Бизде көпчүлүк адамдар каражат топтогусу келет, бирок кылбайт. Колуна тийген акчанын баарын коротуп салышат. Алар каражат топтоону адатка айланткан эмес. Эң биринчи эреже бул өзүнө өзү төлөм жүргүзүшү керек. Кандай гана киреше болбосун, айлык маяна, жөлөк пул, пенсия же сатуудан түшкөн акчанын 10-20% чогултуу зарыл. Муну адатка айлантып алган жакшы. Жок дегенде 100 сом болсо да өзүнчө алып койгон туура. Бул үчүн тартип керек. Топтолгон каражат экиге бөлүнөт: материалдык жана материалдык эмес болуп. Материалдык каражат топтоого нак акча, мал, баалуу металлдар кирет. Ал эми материалдык эмес болуп банк эсептериндеги акчалар, баалуу кагаздар жана башкаларды эсептесе болот. Анын артыкчылыктары жана кемчиликтери кандай? Мисалы, акчаны үйдө кармай турган болсоңуз, оң жагы дайыма колуңузда. Кайсы убакта кааласаңыз ала бересиз. Терс жагы акчаны үйдө катуу кооптуу. Кимдир бирөө уурдап кетиши мүмкүн. Ошондой эле бат эле коротуп жиберишиңиз ыктымал. Экинчи, мал түрүндө кармасаңыз, жакшы жагы күрөө катары койсоңуз болот. Акча сыяктуу коротуп жиберем деген коркунуч жок. Жаман жагы мал жан оорудан же сууктан кырылып калышы мүмкүн. Малды бакканга кошумча каражат талап кылынат. Дайым эле баасы чыга бербейт. Күтүүсүз жагдай чыгып шашылыш болуп калганда тез аранын ичинде сатуу кыйынчылык жаратат. Үчүнчү, алтын же башка кымбат баалуу буюм катары кармасаңыз, оң жагы күрөө катары колдоно аласыз. Көбүнчө баасы туруктуу болот, кээде кымбаттайт. Акча сыяктуу коротуп жиберүү коркунучу жок. Мурас катары уул кыздарыңызга калтырсаңыз болот. Терс жагы уурдатып же жоготуп жиберүү коркунучу бар. Эгерде шашылыш түрдө сатуу керек болсо, өз баасына берилбей арзан кетет. Кыймылдуу же кыймылсыз мүлк катары кармасаңыз, жакшы жагы көп убакытка чейин колдонсо болот. Мурас катары өткөрүлүп берилиши мүмкүн. Терс жагы сатып алганда көп каражатты талап кылат. Алдап саткан ортомчулар кездешип калышы мүмкүн. Оңдоп түзөө үчүн кошумча акча керектелет. Банктык эсеп депозит ачуу. Оң жагы коопсуз, кошумча каражат түшүп турат. Банк кызматтарынын кеңири катарынан колдоно аласыз. Балансы тууралуу так маалымат алып тура аласыз. Аны коротуп салууга болбойт. Терс жагы адатта пайызы анча көп эмес. Бир топ келишимдерди түзүү керек. Банк эсептерин тейлөө үчүн кошумча акча талап кылынат. Каражат топтоону чечкен адам максатына кайсы мөөнөттө жеткиси келсе, ошого жараша ыкманы тандап алат. Дал ушул мөөнөттөргө жараша каражат топтоонун түрлөрү тандалып алынат. Саламатсызбы? Акча чогултасызбы байке сиз? Эмнеге? Мисалы, келечекке балдарыңызга деп. Ооба. А каяка чогултасыз? Кандай түрүн? Малга аласызбы же алтын аласызбы же? Эми колдон келишинче баягы недвижимость салып коюш керек. А сизчи өзүңүз эме мүлк алыптыңызбы ошондой? Ооба. А банкка салып алдыңызбы же? Жок, жок, банкка ишенип чыгарышкан. Сиз каражат топтойсузбу? Эмнеге? Эми келечегиңизге, балдар үчүн деп мындай. Конечно. Кайсы кандай түр менен чогултасыз? Мисалы, малга саласызбы же алтынгабы же банкка саласызбы? Малга. Малгабы? А канча алыңыз бар жашырын болбосо? 5 бакан бар. Наличный деле? Наличныйбы же эмеге мал мүлккө саласыңарбы? Жок, наличный эле карабайбыз. Банкка салбайсыңарбы? Жок, банкка салбайбыз. А мындай көбөйткүңүз келбейби ошол акчаны? Эмнеге? Зарплатадан алып баяка өрүп турабыз. Өзүңүз эле мындай үйдө эле сактап саптайбыз? Да, үйдө. Акчалай эле үйгө эле катып калып. Үйгө катып коесуз. А көбөйткүңүз келбейби? Көбөйткүм келет эми, бирок анчалык суммада эмес да, көбөйткүчү дей болгон. Мисалы, канча суммада?
20 болса керек. 20 сом ба? 1000 сом. А, 1000 сом, э? А ошону банкка салып өтүнүз келбей беби сал? Аны кайра керек болуп калса алып чыгыш керек болуп калат да, депозитке сала албайсың да 30-20 сом. Алтынга деле квартирага да жетпейт, эми күнүңдү коёсуз ба жолу болсо? Жок, эми кичине күнүңдү келе турушта да. А, үйгө эле үйгө эле атасыз ба? Мындай банкка салып депозит. Жок, жок, андай жок. Азыр эми андай үй алганга акчабыз жок, бирок алтын алам. Алтын аласыз, а банккачы? Банкка салып? Банкка деле көп токтобойм банк. Есть разные формы сбережений. Каражат топтоонун ар бир түрүнүн өзүнүн артыкчылыктары бар. Бирок ага карабастан эң башкысы аны келечекте корото билгендей кылып сактоо керек. Каражат топтоодо эң маанилүү нерсе бул кирешеңиз менен чыгашаңыз бирдей өспөшү керек. Көпчүлүк учурда адамдар колго тийген акчасын коротуп, андан калганын гана чогулта башташат. Ошондо да эгерде калса гана топтошот. Бул эң башкы жаңылыштык. Анткени короткондон кийинки калган акчаны чогултам деп жүрө берсеңиз, анда каражат топтолбойт. Негизи эле акчаны рационал жана үнөмдүү колдонуу зарыл. Топтогон каражаттарды максатсыз колдонуудан жана инфляциядан сактоо үчүн аларды жөн гана төшөктүн алдында бекитип койбостон, сизге кошумча киреше алып келе тургандай иштетүү керек. Максаттарыңызды ишке ашыруунун мөөнөттөрүнө жараша, сиз өзүңүзгө ыңгайлуу инвестициялык куралын тандасаңыз болот. Ал инструмент канчалык көп киреше алып келгенине жараша, сиз максатыңызды ошончолук тез ишке ашыра аласыз. Каражат топтоо боюнча эл аралык кызматташуу боюнча сактык кассалар фонду өз алдынча изилдөө жүргүзүп көргөн. Сурамжылоого кыргызстандык 2000 адам катышкан. Анын жыйынтыгы боюнча 77% акчасын үйүндө топтоо турганы белгилүү болгон. Калган 33% финансылык кызматтар менен колдонот экен. Эми РСК банкка кичине бизде миллион акча жок, бирок топтойбуз. А канчадан бери топтойсуз? 2 жыл болду. Жакшы эле топтолуп калды? Жакшы эле топтолду. Чогултабыз алып, банкка салабыз. Банкка депозит бе? А канча жылдан бери чогултасыз депозитти? Көп эле жыл болуп калды. Көп жыл болду. 1000 сомдон баштайсың да. 1000 сомдон баштадыңыз беле? Шашылчы. А канча жыл болду байке ушу менен? Где-то 10 жылдан ашты да. Канча болду эсе чогултканыңызга? Где-то бир жарым жылдай эле. Жарым жылдай эле да. Андай кийинки пландарыңыз боюнча кандай? Банкка салуу планыңыз барбы мисалы? Депозит бар, вот как раз аз банкка кетип аткам. Да? Ошону пландаштырып атасыз азыр. Банкка сала турган ой бар, буюрса акча топтоп гана салабыз. А кандай система менен саласыңар депозитти? Аны пока ойлонуп караштырып. Кыска мөөнөттүү же узакка көп жылга салып коюп? Жок, кыска мөөнөттүү. Есть много различных исследований на эту тему. Эл аралык кызматташуу боюнча сактык кассалары фонду тарабынан каражат топтоо үчүн кайсы жолду көбүрөөк тандай турганы боюнча изилдөө жүргүзүлгөн. Анын жыйынтыгы боюнча азыр көпчүлүгү банктарга ишенет экен. Анткени банктар аларга коюлган акчанын көлөмүн көбөйтүү үчүн бир катар кызматтарды сунуштайт. Мисалы, кимдир бирөө депозитке акча койсо, анын процентин ала алат. Мындан тышкары каражат топтоонун башка жолдорун тандагандары бар. Бул мал, мүлк, баалуу кагаздар. Мунун баары кошумча киреше табууга жардам берет. Алынган маалыматтар боюнча коммерциялык банктарда депозиттик базанын көлөмү 145 миллиард сомго жеткен. Калктын басымдуу бөлүгү учурда акчаларын башка нерселерге караганда депозиттерге коюшат экен. Каражат топтоо үчүн 20 жаштан 50 жашка чейинки курак эң ыңгайлуу болуп эсептелет. Анткени бул мезгил аралыгында адамдын акча табуу жана өзүнчө бөлүп алып топтоо боюнча тажрыйбасы, билими жана ал күчү көбүрөөк болот. Финансылык жактан көз каранды болуп, татыктуу каарылыкты баштан өткөрүү үчүн жаштайын деле акча чогулта башташ керек. Анын эффективдүү жолдору да бар. Мисалы, 4 конверт эрежеси да чыгымдарды үнөмдөөгө жардам берет. Топтогон каражаттан тышкаркы сумманы 4 конвертке өз өзүнчө салып койгон туура. Ошондо сиздин же үй бүлөңүздүн бир жумалык чыгымына чектөө киргизет. Муну менен ашыкча коромжулукка жол берилбейт. Мындай жөнөкөй эрежелер тартип болгондо гана иштейт. Тартип бар жерде бул эрежелер үзгүлтүккө учурабай, эч нерсеге карабай жүзөгө ашырылат. Сиздер менен Финсават телеберүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышында каражатты кантип топтоо керек, деги эле анын артыкчылыктар жана тобокелчиликтер тууралуу маалыматтарды бөлүшө алдык деп ойлойбуз. Анда кийинки чыгарылышыбызда биз депозиттер тууралуу сөз козгомокчубуз. Негизи эле акчаны үнөмдөй алган адам кийин кем каржы жок жашай алат деген жакшы макал менен бүгүнкү чыгарылышты аяктамакчыбыз. Эфирде Нурзада Сыдыкбекова болду. Кийинки чыгарылышта жолукканга чейин сак саламатта калыңыздар. Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү Финкабанк.